Президент Сооронбай Жээнбеков шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиянын төрайымы Нуржан Шайылдабекованы кабыл алды. Жолугушууда шайлоо системасын реформалоо жана өлкөнүн шайлоо мыйзамдарын мындан ары жакшыртуу боюнча милдеттер талкууланды. Шайылдабекованын айтымында жумушчу топтун отурумдарынын жыйынтыктары менен 2018-2020 жылдарга шайлоо жөнүндө мыйзамдарды жакшыртуу стратегиясы иштелип чыккан. Ал бардык аймактарда талкууланып, июндун аягына чейин коомдук талкууга коюлат. Андан кийин долбоор өлкөнүн туруктуу өнүктүрүү боюнча улуттук кеңештин кароосуна киргизилет. Жээнбеков өз сөзүндө шайлоо мыйзамдарын жакшыртуу боюнча жумушту ыкчамдатууга басым жасап, шайлоочулардын добуштарын сатып алуу коркунучтарын азайтып, элдин шайлоого болгон ишенимин жогорулаткан өзгөртүүлөрдү киргизүү зарыл экендигин белгиледи. Шайлоо мыйзамдарына өзгөртүүлөрдү алдын ала кийинки шайлоого чейин киргизип, шайлоого катышуучуларга түшүндүрүү зарыл. Партиялар жана шайлоочулар аны менен кылда таанышып чыгып, шайлоого пландуу даярдана башташ керек. Бул элдин шайлоо системасына карата ишенимин калыптандырат, деди Жээнбеков. Президент Сооронбай Жээнбеков Кыргыз Республикасынын жарандыгына кабыл алуу жана жарандыктан чыгаруу жөнүндө жарлыктарга кол койду. Президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдиргендей, 423 адамды Кыргыз Республикасынын жарандыгынан чыгаруу жөнүндө, ал эми 342 адамды кабыл алуу жөнүндө жарлыкка кол коюлган. Алардын көпчүлүгү Өзбекстандын жана Тажикстандын мурдагы жарандары, тарыхый мекенине кайтып келген этникалык кыргыздар болуп эсептелет. Жогорку кеңештеги өкмөттүк саат маалында депутаттар кандай эреже бузган айдоочуларга максималдуу айып салынаарына кызыгышты. Ички иштер министрлигинин өкүлү мас абалында машина айдап жол кырсыгына кабылып, башка адамдын ден соолугуна залака келтиргендерге 20 000 сом айып салынаарын айтып, бул максималдуу айып экенин билдирди. Депутат Данияр Аттокуров мас абалында машина айдагандарга айыпты 100 000 сомдон баштоо керектигин айтып, башка мамлекеттердин мисалына токтолду. Казакстанда 3000 доллар, Россияда 100 000 рубль айып салынып, же 3 жылга чейин эркинен ажыратылат экен, деди ал. Эгер мас абалында машина айдагандарга 100 000 сом айып салынса, ичип алган киши рульга отурар алдында ойлоно тургандыгын кошумчалады. Биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов жогорку кеңештеги өкмөттүк саат учурунда азыр Бишкек шаарында коопсуз шаар долбоору кайсы стадияда экенин жана сынамак үчүн коюлган камералар кандай иштеп жатканы тууралуу маалымат берди. Боронов Бишкек шаарынын жолдоруна камераларды коюу боюнча аракеттер жүрүп жатканын айтты. 18 июнга чейин бардык документ иштерин аяктайбыз, андан кийин конкурс жарыялайбыз, күзгө чейин камералар коюла баштайт деп турабыз, деди ал. Боронов ошондой эле учурда Бишкек шаарында сынамак үчүн 4 камера коюлганын белгилеп кетти. Инфоком мамлекеттик ишканасынын директорунун орун басары Куанышбек Сааданбеков ошол 4 камерадан мыйзам бузуулар автоматташтырылган системага түшүп жатканын маалымдады. Ал камерага мыйзам бузган машинанын номуру, эреже бузган убактысы жазылып, алардын бардыгын иликтеп анализдөөгө мүмкүнчүлүк бар экенин билдирди. Андан сырткары системадан мамлекеттик номур аркылуу издөө салып, ал номур автоматташтырылган системага канча жолу түшкөнүн да билүүгө болоорун депутаттарга көрсөтүп берди. 16 июндан тарта Бишкектин дагы 2 көчөсү ремонт үчүн жабылат. Бул тууралуу мэриянын маалымат кызматы кабарлайт. Маалыматка ылайык, Үсөнбаев көчөсүнүн Жибек жолу проспектисинин ылдый жагына чейинки бөлүгү жабылат. Тагыраак айтканда, аталган жолдун чоң Чүй каналы менен Жибек жолунун ортосундагы 1 чакырым жеринде жол катмары алмаштырылып, жаңы бордюрлар коюлат. Оңдоо иштери 15 июлга чейин созулат. Мындан тышкары реконструкция иштерине байланыштуу Айни көчөсүнүн Чыңгыз Айтматов жана Токтон Алиев көчөлөрүнө чейинки бөлүгү унаа кыймыл үчүн жабылат. Ал жерде оңдоо иштери 30 августка чейин жүргүзүлмөкчү. Таласта болгон селдин себептери аныкталды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы биздин каналга билдирди. Эске салсак, Кара Буура районундагы Аманбаев айыл аймагында 11 июнда жаандын кесепетинен сел жүргөн. Анын кесепетинен Ак Жар айылындагы 11 турак үйдүн короо сарайлары, 9 гектарга жакын айдоо жерлери суу каптап, каналдын 75 метр аралыгын суу жеп кеткен. Келтирилген материалдык чыгым 108 000 сомду түзгөн.
2018 жылы ажылыкка барчу жарандарды эмдөөдөн өткөрүү 18 июнда башталып 29 июнга чейин созулат. Бул тууралуу муфтияттын маалымат кызматы билдирди. Эмдөө бардык облустарда санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборлорунда уюштурулат. Быйылкы жылдын ажылык сапарына баруу ар бир киши үчүн 2890 АКШ долларынан айланды. Сауд Аравиясы быйылкы жылдын ажылык сапары үчүн Кыргызстанга 5400 квота бөлгөн. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 640 орунга көп. Лейлек районунун Тажикстан менен чектеш болгон Максат айылында кыргыз жарандары тажикстандыктарды ооз ачарга чакырышты. Ага коңшу мамлекеттен 100 жакын адам келди. Ооз ачар эки өлкөнүн чектеш аймактарында жашап жаткан калктардын достугун бекемдөө максатында уюштурулду. Буга чейин өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абиш Калмурзаев Өзбекстандын Согду облусунун башчысы менен телефон аркылуу сүйлөшүп, тажик тарапты ооз ачарга чакырган. Мындан тышкары 50 тажикстандык жаран быйыл Ысык Көлдө эс ала турган болду. Эске салсак, 4 июнда Лейлек районунун Максат айылында Кыргызстан менен Тажикстандын чек аралыгынын ортосунда пикир келишпестик чыгып, коңшу өлкөнүн жоокерлери асманга ок атышкан. Келишпестик тажик аскерлери тарабынан мамлекеттик чек араны бузгандан улам келип чыккан. Тажик чек аралары футбол аянты деген жерде соода кылып жаткан кыргыз жарандарын кууп чыккан. Жаңжал Кыргызстандын чек аралыгынын келиши менен жөнгө салынган. Каракол шаарынын борбордук мечтинде шаардык баш имам Хатип Талантаже Сабриковтун демилгеси менен ыйык Рамазан айынын урматына карата аз камсыз болгон жана муктаж үй-бүлөлөргө кайрымдуулук иш-чарасы уюштурулуп, тамак аш арзыктары жардам катарында таратылды. Бул күнү ар бир үй-бүлөгө берилген белек 2000 сомдон айланган. Мындай иш-чараларды жылга уюштуруп, муктаждардын социалдык мүдөөлөрүн орундатып келебиз. Рамазан айы жакшылыктын айы, кайрымдуу бир туугандарыбыздын демөөрчүлүгү менен мындай кайрымдуулук иштери жылга салт катары уюштурулат. Бул жолу 100 үй-бүлөгө көрсөтүлгөн кайрымдуулук иши 200 000 сомду түздү, деди баш имам Хатип Талантаже Сабриков. Ушундай эле дагы бир кайрымдуулук иши уюштурулуп, Катар Хайрия фонду тарабынан 400 үй-бүлөгө тамак аш түрүндө жардам көрсөтүлдү.